Саламатсыздар урматтуу мекендештер, кымбаттуу замандаштар, Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн Карасуудагы Кеңсай айылынан сатыла турган аябай жакшы үйдү көрсөтмөкчүбүз. Азыр Карасуудабыз. Борбордук базардан, Оомат базарынан Ош өзгөн жолу аркылуу Кеңсайга келдик. Болгон Оомат базардан 500 метр өтүп келсеңиздер, Кеңсайдын центринде мына бул оң жакта көрүп турасыздар, мечит бар. 4 көчөдө. Мечиттен сиздер сол тарапка бурласыздар. Эгер түз кете турган болсоңуздар өзгөнгө кетесиздер. Ушул эле мечиттен сиздер сол тарапка бурулуп ылдыйга түшөсүздөр. Бул Султан Ибраимов көчөсү. Түз барсаңыздар эле оң жакта турат сатыла турган үй. Көрүп турасыздар да туугандар. Азыркы чоң көчөдөн мечиттин жанына мына ушул көчө аркылуу болгону 150 метр ылдыйга түштүк. Бул жерде дагы бир көчө менен кесилишет экен. Бул Кыдырша көчөсү туугандар. Биз азыр 4 көчөдө турабыз. Сатыла турган үй мына ушул бурчта турган узунунан түшкөн үй экен. Заманбап кооз үй экен туугандар. Бардык шарты менен экен азыр кирип баарын көрсөтүп беребиз. Мына бул жагында чоң жаңгагы да бар экен, бул жагынан кирип чыга турган калиткасы да бар экен. Тетиги наркы кошунанын заборуна чейин барып такалат экен. Бул жагынан калитка менен жөө кирип чыга бересиздер. Базар жагынан же батыш жагынан, а бул Кыдырша көчөсү негизги көчө болгондугуна байланыштуу негизги дарбазаны хотту ушул жагына жасаган. Көчө тарабында мынандай темир тосмо жасалган, ичинде бак. Көрүп турасыздарбы? Чөптөр өскөн, алмурут, гилас, биялма жана башка дарактар бар экен. Бул көчө дагы төргө чейин барат экен. Нар жагынан айланып Центральный көчөгө Ош өзгөн жолуна дагы чыгып кетсе болсо керек. Бул жагы өзүнчө, көрдүңүздөрбү? Өзүнчө тосулган мына ушул жашыл забор. Эки үйдүн ортосуна мынандай навес же козырёк жасалып, сыртта отурууга эки жагында жайлары жасалып, жашыл түстөгү кооз дарбаза да коюлган. Стяжкасы куюлган. Үй мына ушундай. Бул жагына карап маани бере турган болсоңуздар, терезелери бардыгы күрөң түстөгү пластик. Пластик эмес, алюминий профилде жасалыптыр. Чекесинде мына кооз рамкалары менен экен. Эми үйгө киребиз. Бисмилла рахман рахим. Мына эки үйдүн ортосуна кирип, навестин астындамын түз кирип төргө өтө турган болсок, үйдүн алдындагы багы, жер аянты көзгө илинет. Кана эмесе туугандар, көңүл буруп туруңуздар. Мен кирип келдим, үйдүн ээсин кепке тартам. Суроолорума жооп берип баштайт, мени күтүп алды, сиздер даяр туруңуздар. Саламатсызбы же, кандайсыз? Саламатчылык. Иштериңиз жакшыбы? Иштер жакшы, рахмат. Ай-ай-ай-ай-ай. Бул жакшынакай үйдү сатып каяка жөнөдүңүз эже? Уулум эми жалгыз болгондугуна байланыштуу жалгыз уулум бар. Эми апасы бул жерде жалгыз турбаңыз, биздин жаныбызга келиңиз деп Бишкекке тартып атат. Ушул айласыздан сатышка туура келет, ушул. Бишкекке жөнөтүп атат. Башка эч кандай причина жок. Жакшы. Биягын өзүнчө үй кылган экенсиздер, а? Ортосу эми навес, унаа кире турган жер дарбаза. Биягы өзүнчө дең, а? Бул отдельно кылганбыз, ошо кийинчелик уулум бала чакалуу болсо, эмени огородду ортодон бөлүп, эки уулду болсо, эки үй даяр болор деген мааниде салганбыз, бөлгөнбүз. Жакшы, жакшы. Анан эми арактан небере чебирелерди ойлогон экенсиздер, а? Анан эми балам кийин кыйналбастан ортосунан эки баласына бөлүп жакшынакай кылып үй жай кылып берет деген максат менен кылганбыз. Машалла, жакшы. Биягында эмнелер бар? Мыналар очокканаларбы? Бул жакта летний кухня, там очогу, казаны, столдору менен мебелдери уже сыртта турат, аларды биз койбодук. А жериңиз канча сотик? Жерим 10 сотик. 10 сотик. Документтери такпы бар? Бар жолу так, кызыл книгаларынан бери бар, эч кандай маселеси жок. Маселеси жок. Жакшы. Үйдүн алдында мынандай асман тиреп өскөн көрүп турасыздарбы? Чоң жаңгак бар экен. Үйдүн асты бүт стяжка болуптур. Караңыздар туугандар, унааны кенен кое береткенсиздер. Ушул жагынан баштайлы, э? Караңыздарчы, биз оң жактагы үйдөн баштайбыз. Үйдүн фундаментинин соколдун сырткы тарабы кафелдениптир. Бул жерге тепкич жасалган, тепкичтен эки жагынан чыкса болот экен. Биринчи ушул жагындагы үйдү көрсөтөлү. Андан кийин ар жакка өтөбүз. Бисмилла рахман рахим. Бутту чечебиз дагы ичкери кире беребиз.
Бул жагы эми ачык экен, а? Бул эми мен спектакльден өзүм ачык кылып кылгам, жайында отурганда шамал, башкамдар, мүнөрлөр менен отурабыз. Кемпир жагы жак отурабыз деп ушул жагын тандапсыздар, да? Специально ачык кылдырткам, жаба эле деген жаптырпаган мен, бирок жаап койсо жакшы болот экен. Машалла, жакшы. Көрдүңүздөр, 40 см бийик көтөрүп, бул жерде веранда кылып, тапчан кылып жасаган. Шамалдуу жер экен да, кыскасы. Мына бул сол тараптагы биринчи бөлмөгө башпагалы, бисмиллахиррахманиррахим. Бул зал экен, э? Зал, мейманкана. Зал, мейманкана. Узун туурасын айтып коеюн. Узундугу 6 метр, туурасы 4 метр экен. 24 метр квадрат чыгат экен туугандар. Көчө жакта 2 терезеси бар. Жасалгасы жакшы. Патологту дагы мындай тоголок формада гипсокартондон чыгарып, кичи лампаларды, чоң люстраны коюп ушинтип жасаптыр. Ал эми пол болсо, көрүп турасыздарбы? ДСП экен, сырды алыптыр. Колдун алдын аябай жакшы кылып утеплять эткен. Өзү строитель болгондугуна байланыштуу. Жанагы чычкан, жанагындай грызундар чыкпай турган кылып, бүт бардыгына неме менен утепление кылганбы? Утепление кылдыртып, ошондой кылдырып анан жапкан. Анан кийин стяжка куюп жасаган. Үйдүн өзү бүткөнүнө 4 жыл болду, да? 4 жыл болду, машалла, жакшы. Биринчи бөлмөнү көрсөттүк. Эми ортоңку бөлмөгө өтөлү. Бул жакта ортодо дагы бир бөлмө бар экен. Бул деле чоңураак бөлмө турбайбы, а? Бул деле 4x6 экен да. Мына караңыздарчы. Бул жактагы эки бөлмөнүн ортосунда негизи терезе бар экен. Көрүп турасыздар, бул ачык түстөгү гүлдүү обойдор менен жасалыптыр. Патолог ошондой эле тоголок, ошондой эле люстралар коюлуптур. Бул жагында болсо көрүп турасыздарбы, стенка коюлган. Мында да эки терезеси бар. Терезелери алюминий профиль, подоконниктери пластик. Занавескалары тагылган, полу ДСП, жанагы эле эжем айткандай утепление болуп жакшынакай жасалыптыр. Эми бул жак өтөбүз. Мына бул жакта дагы бир бөлмө бар экен. Бул жагыңыз кухня турбайбы, а? Деп иштеп беребиз, ооба. Бул жерден кышында от жагасызбы? Кышында от жагыла турган жагы. И бул жак жылуу болот. Анан стенкасын кошуп жасаганбыз, кухня верне эмес. Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Столешницалары менен ортосу кафелденген, үст өзүнчө, аст өзүнчө эмерек жасалыптыр. Бул кухняныкы. Бул жагы эми холодильник коюлган, чай ичүүчү орундугу бир терезеси менен экен. Патологтору кандай жасалганын, полу кандай жасалгандыгын бир катар сиздер көз жүгүртүп кое берсеңиздер болот. Анан эшиктердин ички порогтору дагы, мына бул аралыктары дагы комплект жасалыптыр. Көрдүңүздөрбү туугандар? Бул эшиктерди биз өзү жашайбыз дегендиги үчүн специально уста өзү келип ушул жерден жасаган. Ушул жерден? Ушул жерден жыгачтарын даярдап алып. Бул нестандарт экен, а? Аябай мындай бийик экен. Бийик. Бийик жасалыптыр. Стандарт деп айтылат экен. Мындай эме боюнча строительный көз карашы. Курулуш тарап боюнча талап боюнча. Стандарт деп айтылат экен, ошондой кылып салган. Түшүнүктүү. Жакшы. Бул үйдү көрдүк. Эми экинчисин өтөлү. Эжебиздин биринчи үйүн көрдүк. Эми бала чакабызы үчүн арнап куруп койгон бул жактагы үйүн өтөлү. Дарбазадан киргенде эле сиздер оң жакка бурласыздар. Бул жактагы жасалга дагы ушундай. Ички ремонту кандай экендигин, өзгөчөлүгү эмнеде экендигин азыр көрөсүздөр. Кана бул жагына жүрүңүздөрчү. Бисмиллахиррахманиррахим. Мына кирип келатабыз. Бул жагынын ремонту жаңы боюнча турат го, а? Буякта почти жашашкан жок почти. Элинди алдык да, бир аптадан кийин алар жумушу боюнча кетишти. Ошол боюнча ушул жабылган боюнча жабылган. Турат тең, а? Ооба. Коноктособуз. Машалла. Мына занавескаларды карагылай. Сонун болуптур. Коридордун туурасы 3 метр чыгат экен. Эки жерине эки чоң люстра илиниптир. Патолог тепкич болуп жасалган. Көрүп турасыздар, бул жагына сплошной чоң бөлүк бөлүк терезелери коюлган. Подоконниктери менен полу ДСП экен. Гүлдүү ачык түстөгү обойлор менен жасалыптыр. Төрү жанагындай эле веранданын тапчаны. Көрүп турасыздар, бул дагы өзүнчө бир бөлмө сыяктуу. Бала чаканын баары, коноктун баары ушул жерде болот буюрса. Төрдө биринчи бөлмөсү бар экен. Бул жагына кирели, менимче зал болсо керек жанагындай эле. Мейманкана залыңыздар, а? Зал. Жашыл түстө жасалыптыр да. Ооба, жашыл эмеден ошого жаратып занавескаларын кылганбыз. Баардыгы подсвет деңиз. Ошого караштыр деп жасаганбыз. Жакшы. Көрүп турасыздарбы? Мында да эки терезеси бар экен. Бөлмөнүн узун туурасы бул дагы 4x6.5 экен. Анан эрте менден кечке чейин күн тийип турат. Мындай салкын эмес, кышындасы суук эмес. Аябай удобный эмеге күн тарабына карап удобный кылып коюлган проект. Жакшы. Аябай сонун.
Bu jakta dağı 3-4 bölme var eken de ha? Oğa. Janağın dayıl eken. Da, bu jakın ötölü, bunan jakta spalni yok şeydi ha? Spalni. Haa, kelim benen balanın spalni turbayı bu la? Oğa. Haa, jükte ap gelip kirgizip koygun boyunca getiptir de ha alar? Oğa. Maşallah, jakşı. Bu spalni eken, patolog janağın dayı tokolog formada jasaltır. İçki remontu, jasalga sayavay, jakşı. Ukmuş. Bulardan bar janı boyunca turat, duğandar. Bu spalni oldu. Yemin bunal jağını öte turgan bolsoq, bul jaqta kuhnyası bolsa kerek janağında. Çay içüçü orundugu birinci bölmesi. Buna gördüñüzdörbü? Kolgo su kuyuçu karajattar menen büt baarı jağ boyunça turat. Bul jağı kuhnya eken de, e? Kuhnyası, karañızdarçı, kuhnyanın emeregi dağı, narkı kuhnyadagıday sonun jasalıp, munda bir terezesi var eken, bul jağına bölmege körüp turasızdar mı? Dual peçka dağı ornatılıptır. Patolog Armstrong eken. Görüp turasızlar mı tuğandar? Bölmenin içki ayantı dağı kenen. Turası 4, alemi, uzunluğu 4, turası 3.80 uşunday çıkat da. Jakşı. Bu jakı jakşı eken ha? Bu jakı canlı oyun çatırat eken da. Karanızlar çı? Konoklar da şu jakka kirgizestir. Mağareken ötkürestir. Batanı alasızlar tuğandar buyursa. Üyde alğandan kiyin, üy toyları ötkürestirler. Yemin ya cevizdin... Uçak kanasında kurulu. Can ile biz koşumca kalitkanı eşikti körsöttük ele. Men hazır uşulcağından çıkıp kayra kaytıp keten buyursa. Bulcakta dağı iki çoğun cangak bir çoğun örük barken. Örükte uşa sargarıp ışıp kaltır. Ondan sırtkarı 10 sotuk cer ayantının töründe körtürastar mayda daraktar. Cangak, örük, şabdalı, çereşne. Cana başka daraktar, ana neçevizdi mına gül bakçası, bulcerde olsa agrotu. Gördüğünüz gibi pomidor, piyaz, ukrop, başka üt barın şu cerge yegip tikip koyduk. Bulcak acıra özemi. Eceviz mi olacak kanası? Aaa, iki uçak durmayı var ya Ece? İki uçak, burası içindeki uçak, burası çok 120 litrelik uçak. Bu da dayar işte. Bu da dayar, işletilet. Otun alıbdan az getir. Maşallah, cakşı. Bulcağı uçak kanakken tuğandar. Göş koyup maydalı uçu, göş tartı uçu yeri dağı dayar eken bulcağında. Bulcağın öte oturgan bolsoq, bulcaqta daha bir neseler var okşayt. Kuruluştun ulandısı, oçakkanan ulandısı. Mine yağından ne var? Bulcaq, ajatkana bu tarafı. Ajatkana. Jönele, ayantça eken. Atomlu ayantça. Bulcağında çı? Otun kanavı. Otun kana, duşu boyu mınavı. Mine yağında duşu boyu var böyle. Karanızlar büt kafiyel deptir. Tölkü suların kirgizip koysalı bol diken de? Ola, suunu kirgiz gene, bunların meler tartıp bakan biz ucuna. Kıraydan gen kirgiz et suunu. Su ecem ne? Skvajina o? Neme cerin altından çıkart da su. Cerin altından çıkart diken de? Tap taza su çıkar olgan. Taza tunu kayabay taze emetken su. Maşallah. Sonun ekene. Yeriniz ayabay kenen. Bağınız ayabay sonun. Bulbullar, kanatlılar vardığı sayrap durat. Yemi mağa ece siz bağısın aytınız. Keliştirip kulakka jağımdu kılıp aytıñızçı. Biz uğalı anan çöntökkö salıştıralı. Elder, mekendeşler, uğuñuzdar. Baasın kança deysiz? Emi baasını 120 000 dolar dep aytılıp atat. Emi dagavar etebiz ki ala turgan adam kelse, bir-biribiz menen sülessök, görsö, ar kim özünün nemesinin oyun aytar. Anan kelişebiz. Kelişebiz. Maşallah. Dokumenter bardığı taktır. Bardığı taptak hiç kanday eleşe turgan eştekesi jok. Koşunlar kanday? Koşunlar eskiden ilgerki adamlar, bu yerde canlı gelgen tanıvagan adamlar jok. Üt bardağı birin-biri jakşı tanıgan. Şunday tınç ayıl. Mına men özüm 3 ay 4 ay jok bolsom, üyüm ошондой жаксын кай боюнча турат. Эч кандай коркуп отурган эмес. Koşunlar карап турат деңиз, а? Айбай жакшы. Оң жагымда, сол жагымда бүт бар жагым жакшы koşunlar. Машалла. Ошондой koşunlar насып калат экен. Жакшы koşunlardan табыңыз дешип атат, эми өздөрү үйлөр абасналгандай да. Оо. Базарга жакын экен, мечитке жакын экен. Жолдун аркы бетинде мектеп бар, э? Мектеп бар. Бала бакчалар бар. Бала бакча бар. Аптека, маркеттер бар. Ооба. Магазиндер бар. Жакшы. Негизгиси Кара суунун чоң базарына жакын. Оомат базарга жанашып эле турат. Пешкан, барыла турган. Мен анда жыйынтыктайм. Баарын айттыңыз. Жакса келер, сүйлөшөр. Тамырыңызды тартып сүйлөшөр кимдир бирөө. Эми ушунча мээнеттин кадырына жете турган адамдар калымдын үй бүлөсүндө бала чакасына насип кылсын. Ошондой жакшы аруу тилектер менен мен бул программаны жыйынтыктаймын туугандар. Бизден ыраазы болуңуздар. Биз сиздерге бүгүн зерикпей, эринбей, күндүн ысыктыгына карабай, Кара суудагы Кең Сай айылындагы базарга жакын жерден сатыла турган өтө сонун үйдү көрсөтүп чыгып баратабыз.
Кайтканда амандыкта учурашып туралы. Бул сүйтүп лайкты басыңыздар, серикпей комментарийди жазыңыздар. Амандыкта учурашалы.